Жакшы болот. Жинакыларга даярдансаң эле бүттү, даярбыз. Ооба, үйгө жетип алайын, караганда кирип кеттим. Давай. Эмнеге? Эмне үчүн? Кайсы жазыгыбыз үчүн же жараткандан берилген алсыздыгыбыз үчүнбү? Айтор жооп издесең, көп маанисиз жоопторду табасың. Бирок азыр заман башка, баардыгы өзгөрүп жатат. А эми эмнеге кыздардын укугу өзгөрүлбөйт? Мени угуп жаткан болсоң, сага суроо берейин: сен эч кимден көз каранды болуп жашагың келеби? Албетте, эркин болууну каалайсың. Билесиңби, бул эркиндик баардык эле кызга берилген эмес. Өзүңдү ошол эркин болбогон кыздын ордуна коюп көрчү. Коркунучтуу, жапайычылык, туурабы? Ошондой бирөөгө көз каранды болуп жашаган канча кыз бар деп ойлойсуң? Коркутууларга дуушар болгон, кордук көргөн канча эселек кыздар бар? Кыздар андай жашоого татыктуу эмес. Ошол кыздын келечеги.